Биринчиде мен бүгүнкү бийликке баа бергим келет. Мына 30 жылдан бери чечкиндүүлүккө бул сырткы башкармалыкка барганычы. Ошол эле маалда биз толук кандуу далилдер менен мыйзам чегинде барбасак биз утуп калабыз. Эл аралык экономика хартияга Кыргызстандагы мүчө болуп эсептелет. Биз нос төлөйбүз. Азыр мисал Кумтөр болгондон кийин ошол мамлекеттерде экономикалык чарбалык иштери жасап аткан сырткы жеке жак болобу, мамлекеттик жак болобу баардыгы ошол жердин закону менен иштеш керек деп турат. Андан сырткары ошол бийлик алардан талап кылганга, отчет алганга, текшеринге акысы бар. Анын үстүнө улутташтырып алганга да акысы бар деп турат. Эгер мамлекетине, элине, ден соолугуна зыян келе турган болсо депчи. Кыргызстан конституциясы ошентип турат. Анан ошол эле маалда эл аралык сотко бара турган болсо Кыргызстандын ички законундагы карайт аларчы. Анан Кыргызстандан ошого аралашып, жеке кызыкчылыгын мамлекеттикинен, элдикинен бийик койгон төбөлдөр сөз жооп бериш керек. Жеке менчигинин чөнтөгүн карагандар жооп бериш керек.